Урматтуу кыргыз эли, кыргыз журту, мына бүгүн экинчи, үчүнчү күн болду. Маматалы уулу Мухаммедалы деген инибиз жоголуп кеткен, 3 күн болгон. 2 күндөн бери биз өз күчүбүз менен биякта жана милициялардын жардамы менен издеп атабыз. 12 камин, теплый ключ деген ушеледе жоголуптур. Ошол жактан акыркы жолу байланышка чыккан. Түнкү саат 2:00'de ошондон бери өз биякта издеп атабыз мына. Саат 8:30 уже 9 болуп калды. 16 жандар. 8:30. 16 ямы бар. Биздин кайрылып аткан себеби ушу МЧС тарабынан тийиштүү реакция болбой атат сөзүн ачыгы. Анткени кандайдыр бир жазып атабыз, рассылка болуп атабыз, эч кандай маалымат, эч кандай бизге маалымат жок, артынан. Туруган эжелер биякта ыйлап мамлекет башчыларынан жардам сурайбыз. Ооба. Мына биз биякта адамды издеп атабыз, адамды издеп атабыз бул жактан. Бизге азыр көбүнчө буюм жоголгон жок. Адам издеп атабыз, урматтуу эл журт, кайдыгер карабаган эл журт. Жана колунда керектүү шаймандар бар, жанындай дрон, прондор бар, адамдар болсо кайдыгер карабай бизге жардам бериңиздер. Камчыбек Кыдыршаевич, мына УКМКнын төрагасы, сизге да кайрылабыз. Тез арада чара көрүп билбейм, бизге ошол тууганыбызды таап бергенге жардам бериңиздер. Он страдает потерю памяти, ориентировка у него жоголуп кетет. Ошон үчүн бул азыр тоо жакта жүрөт, үйгө түшө албай жатат да, потому что жанаттын камерасын караганда верх кетиптир, ылдый жок. Ошон үчүн бул тоо тарапта турат. Тоо тараптан биз өзүбүздүн күчүбүз менен эле тууган уруктар менен оперлер менен эле таппай жатабыз. Ошон үчүн МЧСтерди кошуп берсеңиздер, биз аябай ыраазы болот элебиз да. Бизге дрондор керек, ар бир балага издөө иштери менен алектенгендерден жардам сурайбыз, акчасын төлөп беребиз. Вертолет менен да издесе болот дейт. Мына оперативниктер айтып атат, МЧСнин вертолету бар, ошо менен может кырдап өйдө чыгып кеткенби дегендей версия болуп атат да. Негизи мындай МЧСтен адамды издеш керек да, эмнеге ушундай? Анча мынча жанагындай турист пуристтер жолуп кетсе деле издеп атышпайбы? Биз ушу азыр түнү менен таң атканча издейбиз. Маякта бир 30-40 бала турат, ушунун баары суунун боюн бойлоп түнү менен ушакта жүрүшөт. Кайдыгер карабаган жарандар, бир туугандар баарыңарга кимдин колу бош байланышып жардамга көмөктөшсөңөр биз силерге ыраазы болобуз. Аллах тааламда силерден ыраазы болсун.